Кыргызстан-Азербайжан мамилелери салттуу достукка, тарыхтын, маданияттын жана руханий баалуулуктардын окшоштуктарына негизделген. Чейрек кылымдын аралыгында өлкөлөрүбүз саясий, соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык тармактарда натыйжалуу кызматташууну жөнгө салды. Кыргызстан менен Азербайжан регионалдык жана эл аралык уюмдардын алкактарында ийгиликтүү өз ара кызматташып жатат. Эми президент Садыр Жапаровдун Азербайжанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында жаңы инвестициялык долбоорлор сунушталды. Инвестиция агенттиги билдирет. Биз үмүттөнүп атабыз, ошол мамлекеттик сапардын алкагында бир катар жетишкендиктерге жетишилет. Ошол жетишкендиктердин алкагында Азербайжан менен Кыргызстандын ортосунда жакшы бир соода-экономикалык мамилелер бекемделип, анан ошол эки тарапка да пайда алып келе турган бир инвестициялык долбоорлор ишке ашат деп үмүттөнүп атабыз. Бүгүнкү күндө агенттик тарабынан ошол Азербайжан Республикасына инвестициялык долбоорлор даярдалды. Ар кандай багыт боюнча бул гидроэнергетика, туризм, айыл чарба жана башка инфраструктуралык долбоорлор. Кыргызстан Азербайжан менен өз ара кызыкчылык туудурган бардык багыттар боюнча кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктар. Экономист Кубан Чороев Азербайжан менен авиа каттамдарды жандандыруу менен туризмди өнүктүрүүгө потенциал чоң деп эсептейт. Мен ойлойт элем, маселен Азербайжан менен Кыргызстан ортосунда биринчиден биз мүмкүн бул самолеттерди, учактарды учуруу, граждандык авиацияны өркөндөтүү, туризмди өркөндөтүү жана башка ушундай тармактардан башташыбыз керек деп анткен себеби эгерде биз ошол эле Азербайжандан Кыргызстанга туристтерди алып келе ала турган болсок биздин өзгөчөлүктөрдү пайдаланып анда бул жакка баягы алардын да бизнесмендерди көрүп Кыргызстанда мүмкүнчүлүктөрүн көрмөктө. Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы соода-экономикалык, маданий-гуманитардык кызматташтыкты бийик деңгээлге чыгаруу үчүн мүмкүнчүлүктөр кең. Башкысы, эки тараптуу мамилени активдештирүүгө эки өлкө бирдей кызыктар. Экономикалык кызматташтык боюнча 2021 жылы Кыргызстандын Азербайжан менен болгон соода жүгүртүүсү 10 миллион долларды түздү. Импорт 2020 жылга салыштырмалуу 3 эсеге өскөн. Кыргызстандан көбүнесе төбүрчак, лампа, анан ар кандай тетиктерди биз экспорт кылабыз. Азербайжандан болсо өсүмдүк майы, анын катарында кымшекер, дагы бир катар баягы продуктыларды импорт кылабыз да. Өлкөлөр аралык мамиледе маданий гуманитардык жана билим берүү багытында кызматташуу дагы өзгөчө мааниге ээ. Бул жаатта Кыргызстандын элчилиги Азербайжандын жогорку окуу жайларында кыргызстандык студенттер үчүн квотаны көбөйтүү аракетин көрүп жатат. Айзагам Чубекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.